Kemprevat su saktagıçı Kırgız Esterin Ministeri Sovyeti jana Özbek Esterin Ministeri Sovyeti'nin 1965 yılının 11 dekabrında 559/656 токтоо менен Кемпироват суу тактагычынын курулушуна байланыштуу айрым маселелер боюнча 1965 жылдын 23 сентябрындагы номер 12 23 сентябрында жана 12 ноябрындагы протоколдор негизинде бекитилген. Аталган биргелешкен токтоо менен бекитилген 1965 жылдын 12 ноябрындагы протоколдун 1 пунктуна ылайык Кемпироват суу сактагычынын суусу каптап калган жердин ордуна компенсация катары берилип жаткан жерлерди Кыргыз ССР'нин курамына ал эми Кемпироват суу сактагычынын чашасында суунун астындагы жерлерди Өзбек Республикасынын курамына киргизүү менен Кыргыз ССР'и менен Өзбек ССР'нин ортосундагы республикалар аралык чек араны өзгөртүүгө макулдук берилген. Özbek Esirlerinin Ministerler Sovyeti 1965 yılının 15 dekabrında 659 toktoğun menen Kempirovat su saktağıçının kuruluşuna baylanıştığı Kırgız SSR'ine kompensasyon katarı Andijan oblasından 2966 hektar, Fergana oblasından 1161 hektar cer ayantların bergen. Ötkörülüp algan cer ayantlarındağı çegara sızığı özgörtülüp kayradan cazılgan жана ал жазууларды Кыргыз Эстеринин Министрлер Совети бекиткен. Өз кезегинде Кемпироват суу сактагычты куруу үчүн Кыргыз Эстеринин Министрлер Совети 1965 жылдын 22 октябрындагы номер 475 токтомуна ылайык Өзгөн жана Карасуу райондорунун аймагынан 5731 гектар жер аянты бөлүнүп берилген. 5731 гектар жер аянты бүгүнкү эсептер менен алганыбызда бул 908-чи горизонталга туура келет. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы менен суу сактагычтын көлөмүн 900 горизонталга түшүрүү менен чек араны жазганда анын аянты 4485 гектар түзүп, натыйжада мурда суу басып жаткан 1242 гектар жер аянты бошойт жана аны Кыргыз тарап Ай Чара багытында пайдаланса болот. 4127 гектар жер аянты 1965 жылы компенсация катары алынган. Ошондуктан 9-чу горизонтал менен мамлекеттик чек араны аныктоону эске алганда Өзбек тараптан 358 гектар жер берилбей калган деп такталган. Ал эми акыркы сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы менен ошол берилбей калган 358 гектардын ордуна Өзгөн жана Сузак райондорунан 1000 гектар жер аянтын бөлүп алууга макулдашылып жана протокол менен бекитилип, карталар сызылып даярдалды. Жыйынтыгында компенсация болбой калган жер үчүн дээрлик 2 эсе көп жер алынып жатты. Кемпироват суу сактагычынын курулушуна байланыштуу биз 5 райондон жер алганбыз. Алар биринчиси бул Алапка районунан 1307 гектар жер алганбыз. Экинчиси бул Аксы районунан 571 гектар жер алганбыз. Үчүнчүсү бул Нокен районунан Шамалсай участогу деп айтылат. Ал жерден биз 1088 гектар Сугат айдоо ошол жердеги айылы менен кошо алганбыз. Үчүнчүсү бул Ош облусуна караштуу Араван районунан 148 гектар жер аянтын алганбыз. И акыркысы бул биз Кыргыз тарап Баткен районунан 1013 гектар жер аянтын компенсация катары алганбыз. Ошондой болуп бардыгы болуп 4127 гектар жер аянтын Кыргыз Республикасынын карамагына өткөрүлүп берилген. Жалпылап айтканда Өзбек Эстеринин Кемпироват суу сактагычынын курулушуна байланыштуу 4127 гектар жер аянтын Кемпироват суу сактагычы ээлеп турган жер аянты үчүн компенсация катары алынган. Азыркы мезгилде ал жерлер толугу менен өздөштүрүлүп 25000ден ашуун кыргыз жарандары туруктуу жашап келүүдө. Ошондой эле турак жай, короо, жолдо жана социалдык объектилер курулган. Көптөгөн жарандарыбызга жер үй катары берилип, менчик укуктары каттоодон өткөрүлгөн. Мындан сырткары Кемпироват суу сактагычын биргелешип башкаруу үчүн Кыргыз Республикасы менен Өзбек Республикасынын ортосунда өкмөттөр аралык келишим түзүлөт деп протоколдо берилген. Бул келишим бүгүнкү күндө азыр сиздердин карооңуздарга да киргизилет. Ал келишим түзүлдү. Ошондой эле бул эң негизги
макулдашууларынын бири деп айтсак болот, ошол өзбек тарап ошол протоколдук негизде жана кыргыз-өзбек чек арасы жөнүндө келишимде да белгиленди. Бул ошол суу сактагычтын айлана тегерегинде эч кандай инженердик техникалык курулмаларды курбайт. Кыргыз жарандары үчүн кыргыз жарандарын ошол сууга, суудан пайдаланууга, мал сугарууга жана айыл чарба багытында сууну пайдаланууга эч кандай тоскоолдуктар жаратпайт деп бул протоколдо бекитилген. Ошондой эле кыргыз-өзбек чек арасы жөнүндө келишимге да киргизилип, бул бекитилген.